Жапканым четин бутагы, Сайдаали тагамдын туканы. Күнүгө беш маал түрдөнөт, бетине коюп упаны деп. Унутуп калдым деп анын баарын. Эми бирге жүргөнбүз да, ошону ырдайт эле да, ырдатат элек. Жайлоолорду ырдайт эле. Жайлоолорду ырдаган. Кең Саркойдун дайрасы беттешип конуу айылы. Ортосу болот кызыл бел, жайлоону бөлүп чектеген. Мына эми Күжүрмөн колхоз беттеген. Жазында көчүп барганда ак гүл, көк гүл, гүл жайнап, күүгүмдө күйүп чырагы, ол да кең бостектердин ыраңы. Аталар пешим окуган намаз күнгөй буягы. Кыз келин жылкы айдаган, капталдай басып кыяны. Союлуп күндө союшу, чабылып көкбөр улагы, той тамаша болчу эле, чертилип комуз кыягы деп. Вай. Туюк суу менен ак төрдүн мергендер кийигин атып бөктөргөн, кымыз ичип кыйкырып, бул жерде көп адам өмүр өткөргөн деп. Кийин анан Чөтүрлөр. Мен анан окуйт элем Молдоали деген агабызга. Ошондон анан сабак алганым мындай коюп койсом, анан айнектин тушунан таап окуп тур дагы, анан этегине жазып коюптур: «Рахмат, ага, биз ушул илимге өтөбүз деп нияттенип атабыз, кудай кааласа, биз ам өтөбүз», — деп. Ошондон кийин анан өткөн да. Кийин тооба кылып, анан баары ажап эмес, эми күнөөлөрү кайтты да, балам. Мына ол Рахматылды экөө канда Сурмежемдин колунда эле да. Ооба. Чоң энесин эч кайтарып жүрүшүп, анан ол бир капсул таап алыптыр да, кыздар. Таап алып, Рахматылла таап алып, анан ого көргөзөт. Ол анан алат дагы, алып мынандай кармап туруп, мынандай ташка бир коет да. Буяк эсен кылганда мына ушундай ташка бир койгондо эле тас дейт капсул. А мына жеринен үзүп кетиптир да. Ой. Анан бир маалда караса, колу караганда илинип турат имиш. Мындай ыргып барып. Анан эси болуп калыптыр. Анан колун көрө коюп эси болуп калыптыр. Башта эси болгон эмес экен. Анан Рахматылда жүгүрүп нары канда үйлөрүнө барып, анан олор келип, колун үзүп кетиптир да. Ойбой, ой. Анан доктурга алып барышкан да. Анан доктурда жатып, анан мынандайрагынан аралап, мына дары болуп күйгөн жагын аралап таштады да. Аралап таштап, анан ошонун бир колу жок болуп калган да. Шоктугу кылганда, «Ону ям кошуп ырдаба» деп, шоктугум кылды муну деп. Ошол ырларынан барбы, жокпу сизде? Эсиңизде калгандары барбы ырларынан? Мен Айтбеженин Катчакан деген кызы бар эле. Анан ону алам деп сүйлөшкөн экен. Ону анан булар алып барып, анан анау Кодо-Кочунга, Ак суунун боюндагы Төлөйкөндөргө берип жиберген. Ошону кошуп ырдаган экен, ошону ырдачу эле. Кулнаттын жолу ойрума, кыштагың ак суу боюнда. Анизге тең тайның жок, сенин жок болсом керек оюңда деп. Армандуу келин Катчакан, сенин жок болсом керек оюңда деп ырдайт эле. Ак суунун бою жаңарык, арасы кыштак саналып. Нар жагы кирот домадык, алмасы пыша сабалып деп ырдаган, эсимен чыгып туруп аягы баары калгандар. Көчүрмө жөнүндө кичине сүйлөп берсеңиз, көчүрмө жөнүндө. Анда кичине жаш бала элем да. Эсиңизде. Көчүрмө жөнүндө. Көчүрмөгө сиз баргансызбы, барган эмессизби? Бизди бир жыл мурун атамы көчүрүп кеткен, мен энемдин колунда калгам буякта, апам экөөнү көчүрүп кеткен, Абдылай кучакта эле. Кийин анан ошо бирин билсем, бирин билбейм. Колхозго жайлаган экенбиз, жайлоодо жүрүп, анан. Сары койго мына бул Сантрекан бул Абдилатта той кылган экен, Гүлсүн эжем ошондо эле да, Абдыраман деле. Анан энем бир өгүздү учкаштырып, анан ошого тойго барганбыз. Постсеттерге барсак, Разия эжем ошол жерде отурган экен, Сабила Максымдын апасы. Онукунан чай пай ичип, анан Сабила Максым жерде карымды тиштеп алган, ойноп атыр. Ыйлап калганмын, ошону билем. Бирин билсем, бирин билбейм. Анан Сарыбайга түшүп барып, конок болуп жатып эди, пайга чабып, улак чабышкандай болгон. Анан кайтып келген экенбиз, онубузду дагы билбейм. Анан кийин күз болгондо, анан Ысман жездем менен Жеке эжемдин күйөөсү, Пазыл Абдилаевдардын атасы Зулпакам экөө, анан мен ат кучкаштырып алып, анан барганбыз. Ошондон жөнөп барып, ошо Чоң деген, ошонун ортосунда ошо бир жерге талаага эле жатып калганбыз. Али бир дубаны окуп алакандан салып эле мындай шакылдаткан эсимде да ошо. Ошону уккан жердин баарынын курттун оозу байланып калат имиш. Ошондон жатып, анан Апшыр Атага барганбыз. Апшыр Атада суу атып чыгып турган зоонун боорунан, ону көргөнмүн. Анан андан ары Көк Торпок дейт экен, көл дейт экен. Анан ошого чыгып барсак, анан атам менен Кошуназар агам экөө, мына Акимбай акалардын атасы экөө ашташ болуп отурушкан экен. Ол эми кампири менен, атам эми зайбы менен. Анан ошол жерде, анан олор бир күн, 2 күн туруп дем алып, анан мени таштап, анан келишкен. Сиз канча болдуңуз анан ошол жакта? Апамыздын ооругандарын. 4 жашар, 5 жашардай болсом керек эле да. Анан ошо көчүрмө болгондо элдин баары көчпөй, бир жерде да калган экен да. Анан ол жаз болгондо, анан атам Төмөйүнга балдарды көчүрүп келиптир. Мен барып ал ачык кылып берейин деп. Эй! Ары чаптыр. Кара курт Ай, жаман болду. Кара курт чагып алганбы? Айнекке кыңылдап атты эле. Өлдүбү? Өлдү, өлдү, өлдү. Ары ошол, ай. Мен ойлоп кара курт депмин, жакшы кара курт эмес экен. Бизди ким чыгып кетти? Эми ызылдабайт. Неме, бажар, шилеке деп, шилеке, шилеке, бажар, шилеке деп кой. Аябай туздак. Атам анан талпал кесип, атка сүзүрөтүп карбандан. Анан Төмөйүнга балдарды көчүрүп келип эле, акшардын арасына отургузуп коюптур деп, анан барып ал ачык кылып берип келген. Бул Төмөйүнга көчүргөндө үйдү салып, саздап туруп көчүрбөй, баргандан кийин салабыз дешип, жөн эле көчүрүп барып эле, ошо Төмөйүндө акшардын эле үстүнө отургузуп койгон да. Атаң орустар. Суу чыккан экен ошондо. Орус эми эле эмес эми. Активдер. Согушан башталып кетти. Ошол Педуров деген бир немени шайлашкан. Депутаттыкка. Педуровдун шайлоосу деп, буяктан катындарды леппез оку деп, бир ай окутуп, адамдарды окутуп деп. Сабасыз эле дем ол убакта баары. Педуровду шайлайбыз дешип. Анан шайлашкан. Анан Педуров келген экен кийин. Эми депутат болуп шайлагандан кийин депутат келет да. Келсе, анан мына Маша деген ираис бар эле. Маша Бодуруп. Ошол анан бизге бир кеңирээк жер берсең, ошого эгин айдап, ол кылып планыбызды аткаралык, жерибиз тар. План төгө албайбыз. Төгө албай калдык. Кеңирээк жер берсең деп сураса, ону тилмач, ол тил билбейт да. Бул эми кыргызча айтып сурап атат да, тилмач ого айтып атат. Тилмач анан ону. Кеңирээк жер сурап атат деп айтып коюп, көчүп чыгабыз деди деп жазып коюп, анан ошондон анан көчүрүп берген да. Ай, зордоп көчүргөн да, зордоп. Зордоп, милициялар менен айдаба деп. Бул жерде Нания сопу деген бар эле, Караколдун кампири бар эле бир, Алима деген. Барбайбыз аяка, карганын канаты күйгөн, кузгундун куйругу күйгөн жерге бара белек десе, ону токмоктоп милициялар ошондой кылып анан көчүргөн да. Ойбой. Кан ошондо ачылган анан. Кан ачылгандан кийин бул жерде ончо мунча калгандар баары канга кирген. Төө моюндан армиядан качып келгендердин ам киргени кирип, кирбегенин анан бул анан канда киргизбей, ишке албай койгон. Армиядан качып келишип, анан бул жерде жүрүп, буягы чөгөнгө качып чыгышып, чөгөндө эми эл жок да, анда кытайлык келе элек эле. Анан ал жерде Көкбелдин бир короо кою бар экен. Биздин бир Балтабай деген акабыз, мынабу Чолпонбайлардын абасы да, Шариптин атасы. Ой. Ол койчу экен. Ол койчу экен, анан баягынын коюнан уурдап жешип. Эй, Секене. Баягынын коюнан уурдап жешип, союшуп, анан анан мунун Кошкор деген бригада бар экен, ол келип, анан мен булардын баардыгын айдаттырам, карматам. Карматып кетемин десе, анан ону кармап байлап коюшат. Анан немис келип калды. Согуш болуп. Немис алганы калды, мына Москваны жакын калды, эртең алат, бүрсүгүн алат деп атканда деп. Ону булар угаттаган, ол аяктан келгенче биз буяктан басмачы болуп чыга калбайлыбы дешип, анан булар анан басмачы болуп уюшкан анан. Басмачы болуп уюшуп, анан шалкылдакты тосуп, шалкылдактын башына ардан кийин. Нарытан бери келатканды, канга келаткандар чөгөмгө айдап чыгып, буяктан ояка карап кетип аткандарды чөгөмгө айдап чыгып, баягы койлорду союп жешип, оокат кылышып, анан булар анан басмачы болуп анан уюшушат анан. Анан ояктан анан кандын бухгалтери менен кастери келет. Ылдыйдан. Ылдыйдан, э? Олорду кармап алышып, анан эми эки орусту өлтүрбөй эле койбой, анан муну өлтүрүшүп, анан жерге ташка корумдашып коюп, анан Балтабай ака мына Көкбелде жүрүп кечээ кийин өлбөдүбү. Тешебай деген укасы экөө качып келсе, буларды эми айдап чыгып кошуп алышат. Булар анан отуруп айтат: чөгөм неме Каракурда 3000 тыгыбыз бар. Барып ушуну алып келелик дейт. Анан майли, алып келип барып деп, анан буларга нан карматышып, курбан карматышып келбей койбо дешип. Анан жөнөтүшөт, анан бүгүн түнү Көкбелди басабыз дейт. Барып аттарды алып келебиз. Огочоктун немис келип Москваны алса алды, ала албай калса качабыз деген аттарды минип, ушу качыштын аракатын кылганда Кытайга карап. Анан эртеге канды басабыз. Кыргыздарды байлап кое беребиз, утуруп келгенин. Баары иште жүргөндө барып туруп конторду басып, начальниктерди өлтүрүп, беш атарды алабыз деди. Бул жерде беш атар бар экен да канда. Беш атарды алсак, анан мынтыктуу болуп көбөйүп калабыз дешип, анан убада кылышат дагы, баягы лөкө анан ошо чөгөмдө неме Каракурдагы 3000 тыкты алып келебиз деп, анан убада берип, анан жөнөшөт анан.